Бишкек шаарында окурмандар үчүн заманбап китепкана ачылды. Буга чейин эскирген китептер менен эл кирбеген имарат оңдоодон өтүп, китебиз дегендерге бардык шарттар каралган. Китепкананын фондунда 60 миңден ашык китептер бар. Жалпы 28 шаардык китепкана болсо, Чыңгыз Айтматов атындагы китепканага шаардык бюджеттен 2 миллион сом бөлүнүп, электрондук негизде китеп издөө, ыңгайлуу бөлмөлөр, компьютер, интернет коюлуп, окурмандарга пайдалуу убакыт өткөрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Эми күн сайын шаардыктар эртең менен 8'ден кечки 5'ке чейин Борбордогу Касым Тыныстанов атындагы көчөсүндө жайгашкан заманбап китепканага барып, каалаган китептерин тандап окуса болот. Бүгүн жаңыланган китепкананын расмий ачылышы өтүп, ага жогорку кеңештин депутаттары, вице-мэр жана башка сыйлуу китеп сүйүүчүлөр чакырылды. Адам катары калыптанат да, ошо китепти окуганда. Ошон үчүн бул китепкананын шарты абдан жакшы экен. Айтып атышат, планшети бар, немесе компьютерлери бар. Мүмкүн ошо келип китеп окуй турган балдар телефондору менен деле келер. Эми ошол телефонго дагы, компьютерге дагы, планшетке дагы ошо балдарга пайдалуу болгон информацияны киргизиш керек. Ошондо алар баягы адам улуу адам болот деген ошондой жол менен дагы калыптанышы мүмкүн.